Uçurda bizdin ölkü üçün bul hafta unu çıkaruvçu uçu zavod jaŋlyk desem jaŋlyşpaymyn. До 1 августа первую машину выпустили. Курулуп жаткан завод 22 000 квадрат метр аянты менен автомобилдерди чогултуу линиясына ээ болот. Ал 80 000дан ашык автомобилдин жылдык өндүрүшүн камсыздай алат. Урматтуу мекендештер, кадырлуу меймандар, бүгүнкү иш-чаранын ардактуу катышуучулары. Кыргызстанда автоуна чогултуу өнөр жайы Союз маалында жанданганы менен Uçurda bizdin ölkü üçün bul hafta unu çıkaruvçu zavod jaŋlyk desem jaŋlyşpaymyn. Azırkı taptagı bizdin investisiyalyk sayasat, anın içinde salıktan boşotuu öngdüü jeŋildikter Kırgızstanga investorlardın gelişine kıyla jağımduu jağdaylardı jaratuuda. Kanday gana investorlar bolbosun biz kuçak jayıp tosuu aluuga dayarbız jana ökmöt taraptan bardık kömöktördü körsötöbüz. Sebebi Tıştan gelgen investorlarsız, kanday gana küştüü mamleket bolbosun, tez önügüp ketüüsü kıyın ekeni barıbızga maalım. Bugün biz paydualın tüptö üçün mezgil kutusun salıp çatkan bul investisiyalık dolboordagı ölkö üzdün ekonomikasının tez aldıga jılışına öz salımın koşot degen bekem işeniştemin. Aftouna çıgaruu janaalarды el aralık satıkka alıp çıguu boyunca Kırgız Kıtay birgeleşken işkanasın kuruu boyunca dolboordu işke aşıruu Respublikanın aftouna önör jayını önüktürüüge içki düŋ produkciyalardagı önör jaydın ülüşün arttırууга жана кошумча жумуш орундарын жаралышына чоң өбөлгө болот. Бул автоуна чыгаруу боюнча Кыргыз Кытай биргелешкен ишканасынын долбоорун Кытайдын China Hubei Joye Group компаниясы Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети жана жергиликтүү ишканалар биргелешип ишке ашырууга белсенишүүдө. Долбоордун биринчи этаптагы инвестициялык көлөмү 115 миллион акш доллары деп бааланып 22 000 чарчы метрге курула турган завод бара-бара жылына 80 000дан ашуун автоуна чыгаруу кубаттуулугуна жетет деп болжолдонууда. Долбоордун негизги ишмердүүлүгү биринчи кезекте электро унааларды, коммерциялык унааларды, атайын транспорт каражаттарын ошондой эле ар кандай түрдөгү автоунааларды жана ага тиешелүү тетиктерди эл аралык сатыкка алып чыгууга багытталган. Албетте, автоуна чыгарууга багытталган мындай заводду курууда Кытайдын автоуна өндүрүшүндөгү артыкчылыктары менен алдыңкы тажрыйбалары колдонулмакчы. Ал эми биздин өкмөт тарабынан бир катар жеңилдетилген чараларды киргизүү менен бирге экспортко автоуна тетиктерин өндүрүү, эл аралык сооданы өнүктүрүү менен Кыргызстандын улуттук автомобиль брендин түзүүгө максат коюшубуз керек. Биз бул мүдөөбүзгө жетип алсак, бул тармактын алга жылуусуна кедергесин тийгизип жаткан тоскоолдуктарды жоюп, андан улам пайда болгон чыгашаларды азайтып, өлкөнүн экономикалык кирешесин арттырууга, жаңы жумуш орундарын ачууга шарттар түзүлөт. Урматтуу мекендештер, өлкөбүздө кадам шилтеген автоуна чыгаруучу өнөр жай тармагындагы мындай чоң долбоор ар тараптан колдоого муктаж. Ошондуктан жети өлчөп, бир кесип жаткан ишибиз ийгиликтүү болсун деп тилек кылалы. Кыргызстанда чыгарылган, Кыргызстанда өндүрүлгөн деген жакшы саамалыкка жетишүүгө өлкөбүздүн брендин түзүүгө бул ишканабыз башат болуп берсин. Өлкөнүн өнөр жай тармагын алга жылдырууга кол сунган мына ушул инвесторлордун ишине ийгиликтерди каалайбыз. Автоуна чыгаруу жаналарды эл аралык сатыкка алып чыгуу боюнча Кыргыз-Кытай биргелешкен ишканалардын жолу байсалдуу болсун демекчимин. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Урматтуу кыргыз
Республикасының президенті Сатыр Чапаров Мирза. Кімпату катышучулар. Дорогие участники, по случаю закладки капсулы в фундамент автосборочного завода JC от имени посольства Китая в Кыргызстане и от себя лично выражаю горячие поздравления. В 2023 году председатель Си Цзиньпин и президент Садыр Джапаров провели важную встречу в городе Сиане, подтвердили стремление к созданию сообщества единой судьбы Китая и Кыргызстана в духе добрососедства, дружбы и совместного процветания, вывели китайско-киргизские отношения на новый исторический уровень. В 2023 году товарооборот между Китаем и Кыргызстаном достиг беспрецедентно высокого уровня. Пользуясь случаем, хотела бы выразить искреннюю признательность президенту Садыру Чапарову за личное внимание и поддержку деловому сотрудничеству между Китаем и Кыргызстаном.